Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Мына, Калдар экенин жанына келдик. Буюрса, аты даяр экен, жеңил баасы. Дыйкандын аты, жанагындай эле кымбат ат эмес. Калдар ака, бул мындан мурун дагы бир ат чыгардык эле, а? Ооба. Анын эти мындан жукараак болчу, а? Бир талаш болду. Жөнөкөй жанагы жаш балдар мине турган атка талап күч экен да өзү. Жанагындай айнып калды, брак болуп калды деген тема жок. Буюрса, бул да ошол аттардын бири. Бул да ошондой аттардын бири деп. Анда бир баштан өзүңүз кыскача тааныштырың эми. Бул аттын жашы 6 асый. 6 асый болгондо 9 жаш болуп калабы? 9 жаш. Аха, мына. Жашы 6 асый, өзү ыкчам. Баягы жаш балдар чаап ойногон боло турган ат. Жаш балдарды үйрөтөт. Боюнун бийиктиги 1.50 чыкпаса керек. Кайсыракса. Примерно. Примерно бир 1.45тин жогорусу да. 1.50 Жогору. ортосу. Эми мына. Анан немеси ушул акамдики, ушул жердин аты. Отурат күтүп. Мына. Маалыматын сен өзүң бер деди. Ооба. Жакшы кызматты кылып атасың. Ооба. Ат өтө эле семиз эмес, арык эле ат. Малга минген сонун. Токтобой тур Ооба. минилген аттың, а? Улак чапканга эм сонун. Тол таптаза. Эми мына, ден соолугу жакшы. Акчалык минилген. Ооба, минилген. Калдар ака, бул атты ушул жашка өзү жеткирип алыш бар да, биз кыргыздар бул жашка жеткирбей эле сатат го. Бизде мындай байкасаңыз, 3 асый, 4 асый да чоң аттар. Эми башка мамлекеттен чалып алып, 6 асый, 7 асый аттарды сурашат да. Эми аларга түшпөйт, бул өзүбүздүн эле нары бери койго, малга, анан кийин жанагындай чакан улактарга караса минип ойной турган ат экен бул. Ошондой ат. Бул өзүбүздөн эле ашпаса керек. Ооба, кышы менен минип, анан жайы менен ушу 200 мал караш керек да бул жылда. Тоо таштарда кадимкидей болсо керек бул. Ошун кызыкча болсо керек бул. Денесин алса. Жакшы. Бул эми баасы канча деп чыгат? Баасы 100 000. Ушу өтө кичине кам бар. 100 000. 100 000ге ат жок болсо керек өзү. Ооба, базарда деле тең, э? Жок, базарда эми 100 дебейт болчу. Мен эми баягы. Бул мындай аттын көрүнүшү, формасы айтып турат да, мындай катуу жылкы экен да. Ооба, өтө катуу жылкы. Мындай ойгонуп, сезимтал, сезип турат экен бар жогун. Эми болгон болгондой айтыш керек, жанагы кеп акчасында эмес, туугандар. Кандай баада чыкты, ой пикирибизди жазып калтырабыз. Эми көп деле маалымат бербейбиз. Демек, бул кичинесинен такшалып минилген ат болсо, колго, кароого баарына эле жакшы болсо керек, а? Өтө жоош. Чоң аттай чөп жейт. Чоң аттай жейт. Иним, бир кой бер эми, өзү жанатан бери байкасам, бул кой бер деп атат өзү. Бир узакка кой берчи. Ушундай балдар чаап ойногон сонун ат да. А, дагы кой бер. Эми бул Чоң. жылкы жаныбар. Бар. Суукта эч кандай зыяны жок, а, Калдар ака? Ооба. Ооба. Суук жагат да буларга. Ордунан буроолору кандай экен, иним? А, болду. Мына. Жанагы көкбөрү беш бешке дагы резе чаба турган экен да. Аттычы. Кызыл экен. Эми азыр буту колун, достор, тартып көргөзө албайм. Эмне дегенде, о карды көрүп атасыздар. Буту колуна жок. Таза, а? Таза. Мына аттын кабагы. Иштин баары кабагында дейт. Достор, ушундай маалымат болду. 100 000 сом. Эми 100 000 бир атка өтө жеңил баа негизинен. Ат сайын ушу соколоп калыптыр өзү. Мына суукка тең э. Мына, достор, калдар экен, арзан аты.